Акылбек Жаанбаев айыл чарба тармагын жакшы билгендиктен көп жылдардан бери органикалык жер семирткичтерди жана зыянкечтерге каршы биопрепараттарды колдонуп келет. Анын айтымында бул адамдын ден соолугуна коопсуз, экологиялык жактан таза азыктарды өндүрүүгө өбөлгө түзөт. Жашылча жемиштерге ошо химикат колдонуусун сунуштабайт элем да. Ошо канчалык даамдуу болсун десе, ошондой биологиялык биопрепараттарды колдонсо, бул коопсуз да болот, анан даамы дагы, көрүнүшү да баары жакшы болот да. Бирок ошонун баардыгын комплекстүү түрдө колдонуш керек. Зыянкечтерден жакшы коргоп берет, оорулардан коргоп берет, таза экологиялык продукцияны камсыздап берет да. Арзан, чынында баардыгы арзан. Учурда экологиялык таза азык-түлүк заман талабы. Мындан улам органикалык биокаражаттарга суроо талап жогору болуп күн сайын өсүүдө. Ушул тапта органикалык айыл чарба департаментинин Баткен аймактык филиалында өсүмдүк илдеттерине каршы колдонуучу биопрепараттын 2 түрү жана зыянкечтерге каршы каражаттардын 4 түрү өндүрүлөт. Облус аймагындагы дыйкандардын органикалык жол менен коопсуз азык өндүрүүсүнө шарт түзүп, жакынкы жана алыскы чет өлкөлөргө экспорт өлчөмүн көбөйтүүгө жол ачат. Дарак болобу, мөмө жер жемиш болобу, ошол тамырына керектүү азыкты жеткизбей турган микроорганизмдер болот экен да. Биз ошол микроорганизмдерди жанагы азотту, химиялык жер серпкичтерди колдоно берип, ошол бизге пайдалуу жанагындай микроорганизмдерди өлтүрүп жок кылганбыз да. А биздин өндүргөн азыктар булар ошол микроорганизмди кайрадан жандандырып берет дагы, жердин кыртышынан өзүнө келтирет. Экинчиден ушул даракка, жер жемиштерге жакшы таасирин берет да. Өсүмдүктөрдүн өсүүсүн жөнгө салуучу жана түшүмдүүлүгүн жогорулатуу үчүн атайын экологиялык таза биолигнин жана триходермен каражаттарын колдонуу зарыл. Биолигнин айыл чарба өсүмдүктөрүнүн күчтүү тамыр системасын пайда кылат. Анын жакшы азыктануусуна шарт түзүп, түшүмдүүлүгүн 10-20% жогорулатат. Ал эми триходермен өсүмдүктөрдүн көпчүлүк ооруларына каршы колдонуучу биологиялык препарат болуп эсептелинет. Препараттын пайдасы деп айта алам мен, бул органика да. Буну колдонгондон кийин эле химиялык жер семирткичтерге караганда буну алып туруп эле кайта ошол эле убакта жей алсак болот да, жесек жууп туруп эле жей берсек болот да. Бул адамга ден соолугуна зыяны жок. Анан кийин баягы карын козгогуч илдеттерине жакшы күрөшүп берет да. Бул эми сыналган эмеден өткөн препарат болуп эсептелет бизде. Зыянкечтерди жок кылуучу каражаттар пахта, беде, жүгөрүк, капуста жана башка өсүмдүктөрдүн жалбырагын, түшүмүн жеп зыян келтирүүчү курт кумурскаларга каршы колдонулат. Пайдалануу эрежелерин туура сактоодо эффективдүүлүгү 90-95% чейин жетет. Түшүмдүүлүктү 30-40% жогорулатат. Габрабракон деп айтылат. Бул деген айыл чарба өсүмдүктөрүнүн пахта, беде, томат жана жүгөрүлөрдүн жалбырактарынын мөмөлөрүнүн курт жегендерин барып, ошол зыянкечтерди өздөрү таап барып, ошону мындай парализовать этип, мындай 5 движение кылдырып, ошол жерге өзүнүн тукумун таштап, ошол жерде аны өлтүртүп, ал өлгөндүн ичине өзүнүн тукумун таштаса, ал жерден кайра көбөйүп, ошол жерди тазалайт дегенде, бул мындайча айтканда бул ал жерге табигый жол менен тазалоо жолу болуп эсептелинет. Белгилей кетсек, Баткен облусунда курулган биофабрика 2018-жылы пайдаланууга берилген. Учурда дыйкандарга органикалык таза айыл чарба азыктарын өндүрүүдө жакындан жардам көрсөтүп келет. Айжан Аташтанова, Эрнист Азамат уулу, Алтын бешик жаңылыктары.